Салам алейкум, урматтуу менин мусулман бир туугандарым. Кудайым буюрса, мына азыр эле бул жерде көргөндөй, мына Алиф деген чайкана ачылыптыр. Ошол чайкананын ошо кожоюндар ошо Мырзабек байке. Буюрса, ошол жашоонун аярлуу катмарларын чакырып, бир батасын алайын деп чакырган экен. Бүгүн ошол көзү көрө албагандар, кулагы укпагандар, анча баса албагандар, ошол кээ бир туугандарыбызды чакырып, батасын алайын деп чакырып атат. Буюрса, мына азыр өзүңүздөр көрөсүздөр. Амин. Аллах Таалам ушул бизге жардам берген бир тууганыбыздын ниетин кабыл кылсын. Үй бүлөсүнө береке берсин. Үй бүлө, урук туугандары менен дайыма ден соолуктары чың болсун. Элибиздин, жерибиздин кызматынан Кудай Таалам эч качан ажыратпасын. Кудай буюрса, мына сиздердей адамдардан бир дуаны алайын деп эле чакырган. Эми негизи бизде шариятыбызда айтат. Кудай Таалам эгерде кайсы бир пендемдин эки сүйүктүүсүн алып койсоң, ордуна бейишти берем деген. Мисалы, ал жерде Кудай Тааламдын буйругу экен, мына көздөр бир туугандарда отурат, ошол эки көзү деп айткан да бул жердечи, жана хадисте. Эми ошол менен биргеликте адамдын кайсыл жери ооруса, ошол жер эң мындай сүйүктүү болуп калат экен да. Мисалы, бул жерде мына укпаган бир туугандарда отурат. Ал укпаган бир туугандарыбыздын эки сүйүктүү нерсесин алып койду. Кулагы менен тилин алып койду. Кудай Таалага эң жаккан адамдар да сөзсүз түрдө иншаллах сиздер бешке киресиздер. Ошол менен бирге мына баса албаган бир туугандар бар. Эки бутун алып койду. Демек, ошо хадиске дал келе турган адамдастар бардыңыздар. Кудай Таалам ошол сиздерди ушундай бир сыноо экен. Буюрса, бул убактылуу дүйнө. Эртең эле баардык кыска өмүрдө барып кетебиз. Бирок Кудай буюрса, түбөлүктүү бейиште Кудай Таалам баардыгыбызды чогуу кылсын. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. О жараткан Аллах, ушул окуган Куранын себеби менен асмандан, жерден келген балелерден сактагын, Аллахым, жаман сөздөн сактагын, жаман көздөн сактагын, ар кандай апат, кырсык, оору, сыркоолордон сактагын, Аллахым, жаман күндөн сактагын, жаман түндөн сактагын, ар кандай апат, кырсыктардан, Аллахым, өзүң сактагын. Аллахым, ушул жерде амин деп кол көтөрүп тургандардын, Аллахым, ар кандай максат тилектери болсо, максат тилектерин Аллах Таалам өзүң насип кылгыным. Дайыма элибиздин, жерибиздин, динибиздин кызматында болгон балдар, кыздардын тарбиялоосун насип кылгының. Аллахым, ушул окуган Кураныбыздан пайдаланган соопторду ушул мырзакебиздин, анар эжекебиздин өтүп кеткен ата энелери, чоң ата, чоң энелери болгон болсо, тай ата, тай энелери болгон болсо, Аллахым, ошолордун жаткан жери жайлуу болсун. Аллахым, кабырлары нурдуу болсун. Аллахым, кабыр азабынан өзүң сактап, акыретте Фирдаус бейишиңден насип эткениң, кылган жакшылыктар болсо, өзүң арттыргын. Аллахым, мырзакебиздин, анар эжекебиздин Нурсултан бала чака, небере чеберелери менен дайыма кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин, ислам динибиздин кызматынан эч качан ажыратпагын. Аллахым, ушу мырзакебизден, анар эжекебизден таркаган урпактарынын жамандыгын, Аллахым, эч качан көрсөтпөгүн. Аллахым, ушулардан таркаган урпактарынын жалаң жакшылыктарын көрөсүн, өздөрүнө дагы бизди кошо дайыма насип кылгын. Бирахматика я архамар рахимин.